берүүлөрүбүздү ачык айкын программасы менен улантабыз. Аны мен Каныкей Бозгонова алып барам. Бүгүнкү берүүбүздө биз мамлекеттин, улуттун, элдин эртеңкиси үчүн өтө маанилүү, бирок коомдун капарына анча алына бербеген бир маселени талкуулайлы деп турабыз. Мугалим мөмөлүү дарак деп кыргыз бекер айтпаса керек. Себеби мугалим кандай мөмө берсе, коомдагы ошого жараша тарбияланат экен. Азыркы учурда ушул биздин фундаментибизди түптөп жаткан мугалимдердин деңгээли кандай, алардын кадыр баркын кантип көтөрөбүз? Ушул жана башка маселелерди бүгүнкү берүүбүздө талкууламакчыбыз. Биздин толкундан алыстабай туруңуз. Саламатсызбы? Студиябыздын меймандары менен тааныштырайын. Педагогдордун квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо республикалык институтунун директору Алмаз Токтомаметов. Ошондой эле жогорку окуу жайларынын доценти, билим берүү тармагы боюнча серепчи Алайда Тайлакова жана Бишкек шаарындагы Панфилов атындагы номер 6 автордук окуу тарбия комплексинин мугалими Гүлжамал Көкүнбай кызы. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келдиңиздер. Алгач убактыңыздарды бөлүп биздин чакырууга макул болгондугуңуздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Алгач суроону Алмаз ага сизден баштайлы, ток көтөрүүнөн эле баштайлы эмем. Эмнеден коомдо ушул мугалимдердин кадыр баркы түшүп кетти? Бул комплекстүү маселе болуп калды. 90 жылдары союз тарткандан кийин деги эле коомдун баркы тармагы түшүп кетпедиби? Ошол кезде мектептерге көңүл бөлүнбөй калды. Аларга айлыктан башка акча бөлүнгөн жок. Ошол айлыктагы 5 айлап, 6 айлап, кээде 10 айлап, 1 жылдап кесип берилип атты да. Ошол маалда көп жакшы мугалимдерден арылып калдык да. Анан кийин баягы төмөн болгон үчүн, баягы айлык төмөн болгон үчүн көп адамдар, жакшы мугалимдер келбей койду. Экинчи жагынан бизде акыркы кезде билим берүүдө коррупция күчөп кеткендиктен жогорку окуу жайларда даярдоонун сапаты абдан түштү. Азыр бүтүп мектепке келгендердин көрүп атабыз, кээде арызды туура жаза албай калган учурлар бар да. Ал эмес, мен Кыргыз Билим Бир Академиясында ушул академияга иштейбин деп келгендер кээде бир ката арызынан 4-5-6га чейин ката чыккан учурлар болду. Азыр ушул кезде да ошондой маселе бар. Бул ошол сапатка таасир этти. Анан бул нерсе коомчулукта мугалимдерге карата пикирди да өзгөртүп салды да. Бүт баарын эле баягы пикир начар болуп калды мугалимдер жөнүндө. Негизи андай эмес да. Мугалимдердин ичинде жакшысы бар, ортосу бар, начары бар дегендей да. Азыр дагы ошол оор турмушка карабай эле ошол кезде деле өзүн чыныгы мыкты мугалим катары көрсөтүп келген, азыр да көрсөтүп кеткен мугалимдерибиз бар. Алайда же айтсаңыз, ушул мугалимдердин деңгээлинин кадыр баркынын түшүп кеткенине бир канча факторлорду атап атпайбызбы? Бул эми азыр бүгүнкү биз талкуулап аткан талкууга чейин деле коомдо айтылып жүрөт да. Ушул кадыр баркынын төмөндөп кетишинде мугалимдердин деңгээлинин таасири барбы? Деңгээли кандай деп бааласак болот бүгүнкүндө? Мына акыркы 10 жылда ушул маселелер боюнча көйлөө талкуулар болуп атат, бирок ушул талкуулар кандайдыр бир деңгээлде ушундай телевидениеден же болбосо кандайдыр бир каналдардан, массалык маалымат каражаттарында талкуу болгону менен ошол кандайдыр бир жыйынтыктар калып келбей жатат да. Алмаз мырза туура белгилеп кетти. Бул мугалимдин деңгээли эмнеден төмөндөп кетти дегенде, бул жерде бир нече факторлор бар. Анан мугалимдин деңгээлин төмөндөп кетишине албетте биринчи кезекте бул жана мамлекеттик социалдык саясат. Атайын бир мугалимдерге багытталган мектептеги эми ошол мектепте иштеп аткан мугалимдердин кадыр баркын, ошолордун кандай бир социалдык абалын жакшыртууга багытталган бир ыраттуу, бир мындай максатка ылайыктуу бир мамлекеттик саясаттын жоктугу болуп атат да. Мисалы, көптөгөн эле мыйзамдар бар, жылда ошол чет өлкөдөн келген жана ал донордук каражаттардын эсебинен андай эле көп стратегиялар жазылат. Анан ал стратегиялар канчалык деңгээлде ишке ашып атат, ал стратегиялар боюнча ошо элдин алдына, коомчулук алдында керек болсо ошо жогорку кеңеште деле бир кандайдыр бир талкуулар, отчеттук бир материалдарды биз көрбөй келе жатабыз да. Анан мына ошондуктан мындай жанагы айтканда юридикалык жактан кандай бир документтердин топтомдору, мыйзамдардын топтомдору бар. Мугалимдин статусу жөнүндө топтомдор, мугалимдин статусу жөнүндө, мугалимди билим берүү боюнча мыйзам бар, эмгек кодексинде деле каралган. Анан бул жерде албетте мугалимдин деңгээлин түшүп кетишин жанагы мамлекеттик факторлордон сырткары мугалимдин жеке өзү дагы. Азыркы күнү биз ойлонушубуз керек да, мугалимдик кесипке кимдер келип атат? Албетте жанагы жогорку окуу жайларында тапшыруу боюнча жыйынтыктарды карасак, мугалимдик кесипке
бул престиждүү кесип болбой калды дагы, анан жана ортодо начаррак бал алып калып, айластан ошо окуп өтпөй калдым деген балдардын келиши дагы бул ошо мугалимдин деңгээлин төмөндөшүн алып келип атат да. Анан мен дагы бир айтып кете турган нерсе, азыркы учурда жана 2018 жылы Булан институту бир аябай сонун бир салмактуу орчунду бир изилдөө жүргүзгөндө, анан ошол изилдөөдө көптөгөн факторлор каралган. Алар ошол жер-жерлерде болуп, мектептерде, мектеп дирекциясы, мугалимдер, жаш мугалимдер, улагай мугалимдерди сурамжылап, анан бир катар жыйынтыктарга келишкен да. Мына ошол жыйынтыктарды азыркы күнү деле, андан бери бир 5-6 жыл өтүп кетти, бирок дагы эле ошол сунушталган, ошол Булан институт сунуштаган маселелер бир кандай бир деңгээлде дагы эле жыйынтыгын бере элек. Анан мисалы жаш мугалимдин депозити деген бир кезинде аябай чоң колдоого алынган бир программа бар болчу. Ошол программа 2011 жылы жабылды дагы, анан ал программа жабылып калгандан кийин айыл жер эмес, шаар жеринде деле жаш мугалимдерди мектепке тартып абдан кыйын болуп атат. Анан улгайган адамдар, улгайган мугалимдер менен жаш мугалимдердин ортосунда дагы жана устат шакирт мамилеси эмес, атаандашуучулук болуп атпайбы? Жанагы билим берүү министрлиги, буга чейинки билим берүү министрлигинде иштеп кеткен жетекчилердин ар кандай дайрасыз саясаты да болбоду, жана категорияларды алып коюп атышты, анан саттардын кыскартылып кетиши, мына ошол улгайган мугалимдер менен жаш мугалимдердин ортосунда кандайдыр бир атаандашчулукту пайда кылды да, улгайган мугалимдер жаш мугалимдердин кесиптик деңгээли абдан начар деп айтат көбүнчөчү. Мисалы бизде деле жана профориентационная работа деп коет жогорку окуу жайларында, мына ошол жерде деле келгенде мурдагы советтик мугалимдер деп аталган, советтик мектептен өткөн мугалимдер жаш мугалимдердин кесипкөйлүгүн төмөндүгүн айтышса, ал эми жаш мугалимдер улгайган мугалимдер кетсе болот эле, тиги мектепте бизге орун бошотуп берсе болот эле деген ушундай бир көйгөйлөр абдан эле көп. Анан дагы бир мындай талкуу болгондо эсимде, ошол азаттыктан болсо керек эле, мугалимдин билими баалуу маанилүүбү же кийими маанилүүбү дегенчи. Мына азыр өзүңүздөр билесиздер, азыр биз таптакыр башка баалуулуктар менен жашап атпайбызбы? Анан жана жөнөкөй эле окуучунун телефонунун баасы азыркы күндө iPhone 12, iPhone 13 дейбиз, ошонун баасы бир 100 000 ары болуп атпайбы? Анан 100 000 телефон көтөргөн баланын алдында эч кандай бир программалар жок, телефон жөнөкөй телефонун көтөрүп жүргөн, анан айлык акысы тамак ашка кийимге жетпеген мугалимдин албетте кадыр баркы болбойт да. Ошондуктан биринчи кезекте социалдык абалын, айлык маянасын көтөрүү десе эле, соц тармактарда эми айлык маянасын көтөрүп койсо эле мугалим оңолуп кетеби, мугалим тиги кесипке өзү жакшы мамиле кылып калабы дейт. Жок, биринчи кезекте мугалимдин кадыр баркын көтөрүү, мугалимдин деңгээлин көтөрүү, ошол мугалимдин социалдык абалын, айлык маянасын көтөрүү менен шартталат деп ойлойм. Бизде жана жогоруда айткандай мындай коомдо ушундай маселе бар бизде Кыргызстанда, мугалимдердин кадыр баркы төмөн түшүп кетти деген, ар кандай окуучулар тарабынан керек болсо мазакталып шылдыңданган учурлар көп болуп атат да. Анан дагы бир маселе эми, бул жалпыланып атат, бирок бир карын майды бир кумалак черетип атабы деген да маселе болбой койбойт да. Гүлжамал, сиз ушул казанда кайнап аткан адамсыз да, кандай баа бересиз мындай мугалимдердин азыркы абалына? Саламатсыздарбы? Биринчиден, бул жерде чынында мугалимдердин бүгүнкү күндөгү абалы, же болбосо бүгүнкү күндөгү мугалимдердин ошол эле айлык маянасы, анан бүгүнкү күндө жанагындай мисалы ар кандай көп жабуулар болуп атат. Бир жагынан алып караганда мисалы чындыкка дал келе тургандай кылып айтып аткандар бар. Анан бул жерде эң негизгиси, башкы маселе бул жаштардын мисалы мектепке келбей калды деген маселе коюп атышпайбы? Жаштар эмне себептен мектепке келбей калды? Жаштар эмнеге иштебей жатат депчи? Жаштардан мен мисалы алыс кетпейин, өзүмдөн эле мисал кыла турган болсом, биз бир группада бүткөндө, университетти бүтүп жаткан мезгилде 30 ашык студент бүттүк, бирок ошолордун ичинен ашып кетсе 5 эле мектепке барып иштеп атабыз да. Анан алардын биринчи эле ошол эмне себептен деген бул жерде себебин айтканда, бул биринчи себеби айлык маянасы. Мен ошол мектептеги мугалимдин айлык маянасы менен үй бүлөмдү багып, же болбосо эртеңки күнү жашай аламбы дегенчи. Анан эгер бизге мындай мугалимдерге ушундай талап койгон экен, чыдасаң иште, чыдабасаң башка жака, башка жумуш менен иштей бер депчи. Анан айла жок. Мисалы биз бюджеттик бөлүмдө бүткөндө сен отработка кылып ошол жумушуңду иштеп, анан дипломуңду алышың керек болот. Эгерде сен антип жумушка иштебесең, дипломуңду ала албай каласың. Анан ушундай бир шарттары бар, иштешиң керек болот. А бирок чынында бул азыркы абалга бир эле фактордун негизинде мындай абал келип калгандыгындай
Takır ile çetke kağıt elim. Bu yerde ayabay köp faktorlar var. Misalı, Ece Joğurda toru aytıp öttü de. Misalı, mugalimderdin götürgön telefonu jobus anın giyingen giyim menen, okuçunun giyimin anın götürgön telefondorun salıştıruu mümkün emes de. Anken mugalimde degen al jalgız ele özünün başın bagıp jürgön jok, üybülö degen bar, anın dagı baskan turgan olot. A birok ошол айлык маянасы анын жанагындай кымбат баалуу телефон алганга жетпейт. Анан экинчиден бул жерде мисалы салыштырып алып келгенде, эгер Кыргызстанды эле ушул бизде эле мындай чектеп алып карай турган болсок, ошол эле мисалы Корей мамлекетинде мугалимдерди атайын салыштыруу кылып, бизде ушундай салыштыруу кылып сурамжоо жүргүзгөнүбүздө, Корей мамлекетинде эң эле бай адамдар булар мугалимдер экен да. А Кыргызстанда болсо, азыр биздин ушул мындай даражасынын түшүп бара жаткандыгы дагы ошол айлык маянага келип көбүрөөк такалат да, баягы акчага келип такалып калат. Эй, мына ошол авалга келип, ушундай жерге келип такалып калат дагы. Анан эгерде мисалы окуучулар бүтүп бара жатканда дагы, сен мисалы келечекте ким болгун келет деген суроону бергенде, жок мен мугалим болбойм дейт да. Siz emnege mugalimdik kesipti tandağınız? Anan, misalı men mugalimdik kesipti tandağanın sebebi, men üy bölümdü apam mugalim. Анан ал мугалим ошол кичинекей кезимде эле апамды көрүп мен мындай негедир ошол азыр дагы эсимде мындай тыкылдаган туфлиси менен анан сумкасы дагы деле эсимде да ушул мектепке көтөрүп барган баштыгы. Анан ошону көрүп алып мен ушул мугалим болом деп кичинекей кезимде көбүрөөк тилесем керек да. Анан Кудай деле буйрук кылды окшойт мен бул жакка келгениме өзүмдүн каалоом болгон. Анан чынында ошол апам менен атамдын жол көрсөтүүсү менен келген. Эч качан дүйнөдө тиги миң түркүн өзгөрүүлөр болсо дагы, заманда миң түркөн өзгөрүүлөр болуп, кандай бир деңгээлдер болсо дагы, баары бир мугалимдин даражасы бийик боюнча калат деген бир ушундай жакшы сөздөрдү айтып, ошол себептен келип. Өкүнгөн учуруңуз болбойбу? Азыркы эле ошол айтып аткан айлык маянанын аздыгы же жанагындай мамиле? Азыркы учурда чынында бул жерде мамилени окуучулардын бизге кылып жаткан мамилесин биринчиден мугалимдер өзү дагы көзөмөлгө алуусу шарт да. Мисалы, бизге кандай мамиле кылып жатат? Окуучунун мамилеси кандай болуш керек? Ал мугалимди мисалы сыйлатып алам десе дагы, ал мугалимдин негизи эркинен да. Азыркы учурда чынында Кудайга шүгүр, мектепте окуучуларым өзүм жаш болсом дагы, бирок мага абдан сый көрсөтүшөт. Мен кадимкидей алар менен сыймыктанам да, тескерисинче окуучулар менен сыймыктанып. Демек, мугалимдин өзүнүн ишмердүүлүгүнө дагы көз каранды. Бул жерде ишмердүүлүктөн дагы көз каранды айтам. Анткени мисалы мугалим ал өзү мисалы шалбырап же болбосо өзүнүн сөзүнө өзү жооп бере албай турса, окуучу деле аны баалабайт да. Ошон үчүн мындай мугалим дагы өзүнө кичине тыңыраак болуп, анан окуучуну мындай өзүнө имерип ала турган болуш керек. Урушкан жерден урушуп, кайсыл жерден мисалы сен жакшы сүйлөп, аны өзүңө имерип алсаң болот. Окуучуларга азыркы учурда мисалы бир эле катуу кармап тура берүү дагы шарт эмес. Анткени алар менен биргеликте мисалы бир учурда ойношуң керек. Экинчи турда мисалы азыр социалдык мисалы ушул тармактар аябай мындай күч алып жаткан учур. Мен кээ бир учурларда сабак бүтөйүн деп калганда, 5 мүнөт калганда мисалы келгиле TikTok тартабыз деп, мисалы алар менен чогуу TikTok тартам. Алар менин сабагыма ушунчалык кызыгып келишет да. Анан алар менен биргеликте мисалы Instagramдан ар кандай видеолорду бөлүшөбүз, бири-бирибиз менен мындай байланышты ар тармакта жүргүзөбүз да. Жакшы. Алмаз ага, өткөндө ушул эми бул бүгүн эле чыга калган маселе эмес да. Жогоруда айтканга сиз айттыңыз, Советтер Союзу тараганда эгемендүүлүк алгандан бери бир экономикалык саясий абалдан улам келип чыккан маселе депчи. Жакында ушул Жогорку Кеңештин депутаттары мугалимдердин беделине шектелип келгендерди жазалоо боюнча мыйзам долбоорун коомдук талкууга чыгарышты да. Ушул нерсе эми ал жерде көп нерселер каралыптыр, таанышсаңыз керек. Мугалимдин кадыр баркын көтөргөнгө бир өбөлгө болобу сиздин пикирде? Мындай мыйзамдар көп мамлекеттерде бар. Биздин кошуна Тажик өлкөсүндө дагы ошондой мыйзам бар. Мисалы үчүн бала көчөдө жүрүп бир тартип бузса дагы соцпедагогду чакырышат да. Ата энесин эмес, соцпедагогду чакырат. Ал үйүнүн жанында ошол өзүнүн короосунда бир тартип бузса дагы мектептин мугалимин чакырат да. Мындай мамиле болбош керек. Биздеги ошол мамиле баланын тарбиясын, окуусун бүт эле мектепке үйө койгондон болуп атат да. Бул жерде мен айтат элем, эгерде ата энелердин аң сезими жогору болгондо бул мыйзамсыз деле жашасак болмок. Анткени анын өзүнүн баласы да. Бирок азыркы ата энелер кимдер дегенде, ошол мен жана айтып кеткен 90-жылдары билим түшүп кеткен кездеги мектепте окугандар бүгүн ата эне. Булардын деле баягы бир жагынан алсаң билими да жетишпейт, анан тарбия да көрбөй калышкан да ошол кезде. Ошол ата энелер азыр өзүнүн деңгээлинде мектепке мамиле кылып атат, мугалимге мамиле кылып атат, билим берүүгө мамиле кылып атат да. Анан бир жерден консультация алайын десе
Андай борбор жок. Кимге чалып, мисалы, чет мамлекеттерде ошол ата-энелердин чалып, психологиялык кеп-кеңеш ала турган, деги эле ата-энелик кеп-кеңеш ала турган, мыйзамдар боюнча кеп-кеңеш ала турган борборлор бар да. А бизде андай ата-энелер кайрыла турган жер жок да. Ошондой маселе бар. Анан ошон үчүн мен айтат элем, бүгүнкү күндө мыйзам керек. Мыйзам эмне үчүн? Жанагы баласы мектепке үйүнөн чыгып алып мектепке келбей койсо, анан ага деле мектеп мугалими күнөөлүү болбош керек да. Анан азыр көп эле ата-энелер эптеп эле баласын мектепке берип уктуруп атышат да. Бала бакчага бере кое берип отурушат. Мына биз китепке акча төлөп койдук, мектепке мынча акча төлөп койдук деп кыйкырашпайбы. Бирок азыр продленка дегенге түштөн кийин алып калганга 6000 төлөгөн мектептер бар. Ага жөнүндө кеп кылышпайт. Анткени бул алардын кызыкчылыгында да. Эртең менен берсе, кечинде баласын алса, өзүнүн кызыкчылыгы болгон үчүн ал маселени көтөрөт. Эмне 1000 сом төлөсө кыйкырат дагы 6000 сом төлөгөндө аны эч нерсе көрбөгөндөй болушат да. Анан экинчи бир маселе чыгып атат. Азыр биз айтабыз, көп ата-энелер мигрант болуп Москвада жүрөт, Казакстанда жүрөт деп атабыз, Россияда деп атабыз да. Мигрант болбогон эле ата-эне, мигранттан эмне айырмасы бар азыр? Эртең менен кетет, продленкага берет, кечинде алып келет, алып келгенден кийин көрбөй эле калышы мүмкүн. Экөө ар ким өзүнүн комнатасы, ар ким өзүнүн телефону бар. Бирин бири кээде жана чоң балдар көрбөй калган. Жакында эле жанагы ЛТРдин жетекчисинин орун басары айтып атпайбы. Бир бала ошентип айнектерди сындырып дейт биз жашаган айылда дейт. Ата-энесине барса ата-энеси билбейт экен ошону. Үйүндө 3 күн жок болгонун ата-энеси билбейт. А мигранттар эмне айырмасы бар? Ата-энелердин баягы деңгээлинин кичине төмөндөп болуп аткандыгы, алардын баягы консультация ала турган мүмкүнчүлүктөрүн жок болуп аткандыгы ошондой мыйзамды сөзсүз түрдө керек. Жок дегенде өзүнүн жоопкерчилигин кайсы жерде ал жоопкерчиликтүү деген маселе болот да. Анан ошондойду билгенде ал мектепти барктай баштайт. Мугалимди барктай баштайт. Анан мугалимге жанталашып жүгүрө баштайт да. Азыр эч ким мугалимге келип баласынын тарбиясы жөнүндө сүйлөшпөйт да. Кантебиз, кантип бирге тарбиялайлы, эл экөөлөшүп, экөөлөп мындай бири бирибизге жардам берели деген ата-энелер өтө эле аз. А закон ошондой жака багытталдырмак да. Демек туура эле деп эсептейсиз. Мен бул законду абдан колдойт. Анан качан баягы ата-энелердин деңгээли аябай көтөрүлүп кеткен кезде ал закон өзүнөн өзү эле колдонбой калат да. Өткөндө ушул мыйзам боюнча дагы биз ошол эле демилгечилерден маалымат алып атканда анан кээ бир ушул билим берүү тармагында адистер да айтышты да, ал жерде сунушталган мыйзамда 2-3000 сомго чейин айыппул салуу, чоңдорго 5000 сомго чейин айыппул салуу, анан 2-5 күндүк административдик камакка чарасы каралган экен да. Анан кээ бир адистер айтышты, ушул чара жетишсиз, дагы мындан дагы бир катуураак чара каралса дегенчи. Сиздин пикириңиз? Эми баягы советтик билим берүү системасынын жакшы жактары да болгон, бирок баягы жаман жагы бул административдик мындай бюрократиялык механизмдер абдан көп болгон да. Мына ошондон келе жаткан бир могул терс натыйжаларын биз аз көрүп атабыз да. Анан агай туура айтып атат, ата энелердин жана социал экономикалык ар кандай шарттарга байланыштуу мигрант ата энелер эмес, мынау акыркы күндө трагедиялык окуяларды көрүп атпайсыздарбы? Жанагы мектептерде, мектептеги окуучу балдардын суицидке кабылышы, аларды изилдеп атканда алар социалдык жактан эң эле бир байгер, мындай айтканда бакыбат жашаган үй бүлөлөрдүн балдары болуп атат да. Демек мына ушул жерден биз көрсөк болот да, бул жанагы мугалимдерге ыдык көрсөткөн, же болбосо мугалимдерди мазактаган үй бүлөнүн балдары, булар көбүнчө эле ошол социалдык жактан бакыбатсыз, неблагополучный семьядан эмес экен да. Демек көккөн деп коебузбу кыргызча, жөнөкөй эле сөз менен айткандачы, мен бул жерде бир бардар үй бүлөнүн баласы, бардар үй бүлөнүн деле баласы болушу мүмкүн да. Бул жерде эң бир көйгөйлүү маселе ошол ата энелер мектебинин жоктугу болуп атат да. Анан мен ушул маселени көп айтам негизичи. Жанагыл ар бир кесиптин өзүнүн бир эмоционалдык жактан жана кесипти күйүп кетүү деген бар эмеспи? Мисалы күч структураларында иштешеби, аскерде иштешеби, врачтарда болобу, ошондой эле чоң көйгөйлөр мугалимдерде да бар да. Анан биз могу чет элдик тажрыйбаларды алышыбыз керек да. Азыркы учурда мен жеке мектептерде билбейт экен, бирок мамлекеттик мектептерде бир мугалимдер үчүн кандайдыр бир психологиялык мындай жардам көрсөтүү соцпедагог деген бар. Ал соцпедагогко болсо ошол мектептеги көйгөйлүү балдардын баардыгынын эле жанагы маселелерин үйүп коет. Аларды өткөн биз талкууда да айтканбыз, ушу прокуратура кызматкерлери болобу, милиция кызматкерлери, ошол соцпедагогду сүйрөй берет, сүйрөй берет. Анан бул жерде деле жана жайында болуп кеткен окуяларга деле, же болбосо түнү мектептен сырткары болгон окуяларга деле ушул мугалимди күнөөлөй беришет да. Анан ошол учурда мугалим да албетте кесипти күйүп кетүү болот. Бир жактан айлык маянасы жок болсо, экинчи жактан жанагындай
бюрократиялык препондордун көп болушу, жанагы сааттардын көп болушу, анан үй-бүлөдөгү жагдай жана башка, мугалимдин жөнөкөйлөрү тартканда жаны темир эмес да. Мына ошондуктан ушул азыркы билим берүү министрлиги, азыр жаңы министр келбеди, ал эми чет өлкөлүк чоң тажрыйбасы бар жигит да, Алмаз Бешиналиев. Мына акыркы күндөгү жанагы мектептеги бюрократиялык кагаздарды азайтуусу дагы бир чоң бир жакшы мындай жышана да. Мына мындан ары да ошол мамлекеттик мектептерде мугалимдер үчүн дагы бир психологиялык көмөк көрсөтүш керек. Мына Кочкордогу трагедия э, азыр ушул ушунчалык азыркы күнгө чейин өзүбүзгө келе албай жатабыз. Ошол Кочкордогу мугалим кимге барып проблемасын айтабы, кимге кимден кеңеш алышын билген эмес да. Мына ошол эгерде ар бир мектепте ошол психологиялык көмөк көрсөтүлгөн болсо, мугалимдерге дагы кандай бир бөлмөлөр атайын, эс алуучу бөлмөлөр болсо, мугалимдер үчүн да кандай бир ушундай бир шарттар түзүлсө, ошошогон бир көйгөйлөр жаралбайт эле да. Анан эми жана антип штрафтын санын көбөйтүп, же административдик, же болбосо кылмыш жоопкерчиликке тартуу аркылуу, адамдарды коркутуу аркылуу биз жана оруус айтып коет эмеспи, зло порождает зло. Ушул мыйзамдын эле, албетте мыйзам кандайдыр бир бул чечүүчү маселелерге шарт түзүшү мүмкүн, бирок биринчи кезекте мугалимдердин педагогикалык маданиятын, анан ата энелердин жоопкерчилик маданиятын биз күчөтүшүбүз керек. Кандай жол менен күчөтсөк болот мисалы? Эми ошол жанагы мен бике пикиримде ошол ата энелер мектебин агай аябай туура айтып атат да, кандайдыр бир өзүнүн баласы менен маселе жаралган. Мына биз өзүбүз деле мугалим болуп иштейбиз, аябай кандай көп теориялык китептерди окуйбуз, бирок күн күнүнө келгенде биз өзүбүздүн дагы үй бүлөбүздө өзүбүздүн же балдарыбыз менен маселелерибиз бар да. Мына мен өзүмдүн деле ушундай маселелерим. Сиз деле иштейсиз, сиздин деле балаңыз каралбай калат. Менин деле балам каралбай калат, менин деле балам балким үйдө бир ушундай үлгүлүү бала болушу мүмкүн, бирок мектепке барганда ал кайсы бир мугалимдер менен бир конфликттик ситуациялар кабылышы мүмкүн да. Мына ошолдо ошо бала биринчи кезекте ата эне баланын досу болуш керек. Бала мектептен жабыркайбы же болбосо каяктан жабыркайт, ал ата энесине келип айтыш керек. Экинчиден, ата эне мугалимден жана агай айтып аткандай акча берип койдум, эми сенин милдетиң бул, мен момунча төлөп койдум деп эмес, ошол ата эне мугалимдин биринчи жардамчысы болуш керек да. Мына ошол ошогон кандай бир механизмдерди, чет өлкөлүк тажрыйбаларды алабызбы, же болбосо биздин өзүбүздүн улуттук кандай бир баалуулуктарга кайрылып барабызбы, ушундай бир идеология десе, эми албетте бул мындай чоң пафосно болушу мүмкүн, бирок ушундай бир билим берүү тарбиялоо идеологиясы жок дегенде бир программа иштеп чыгышыбыз керек да, ошону мектептерге жайылтышыбыз керек. Жогоруда агай айтпадыбы жана ата энелердин жоопкерчилиги жөнүндөчү, бул дагы өзүнчө мугалимдердин кадыр баркына тышкары да бир толкулай турган чоң маселе да. Анан биз пандемия могу шартты бизге көп нерсени үйрөттү, көп сабак болду да. Ошондо онлайн окуп калды биздин балдар, мугалимдердин баркын сезди деп айттык да. Гүлжамал, сиз сездиңизби ушул нерсени? Ата энелерде мындай мамилеси өзгөрүп мүмкүн сиз мугалимдерге карата? Бизде негизи ушул пандемия учурунда биз онлайн түрүндө мисалы аралыктан окутуп жаттык. Анан аралыктан окутуп жатканда баягы ызылдаган ата энелер дагы деле ызылдайт да. Мисалы алар ушундай, чынын айтканда мисалы азыркы учурда ата энелер балдарды мындай ойлошот да, алар өзүнүн баласы экенин билет. Эгер жакшы жагы болсо бул менин балам дейт дагы, эгер бир нерсе болуп тетири окуй албай калса, тетири бир нерсе болуп калса бул мугалимдин күнөөсү деген мындай бир оодарып койма, ушундай бир жакшы адат койтуп алышкан да. Анан кийин бул эми баягы мисалы мен кылган жокмун деген нерсе аябай жакшы да, баягы макул деген баш оорубайт дегендей эле да мисалычы. Анан алар болсо мындай болду да. Бизге ошол учурда 4-үнчү жана 3-үнчү класстарга дагы мен өзүм аралыктан окутканда берип калып аттым. Анан ата энелер жанында болуш керек да. Анан күндө ар кандай шартын айткан ата энелер болуп атты да. Биз болсо эртеңки күн бул жака бармакпыз, анан бул жумуш чыгып калды, тиги жумуш чыгып калды. Ал бала болсо негизи өзү эркин түрдө ошол эле мисалы классрумга кирип ал жерден телефонду жалгыз өзү башкара албайт да, ата эне жанында отуруш керек. Бирок ата эненин ушунчалык ал кийин мындай карап көрсөк жалгыз баласы болсо дагы ошого мындай көңүл бурганга мындай дити барбайт да кээ бир ата энелердинчи. Анан чынында ата эненин ал бала эртеңки күнү жакшы окуп чыгып жакшы атактуу бир уул боло турган болсо, ошол эле ата эненин мындай жакшы бир атын чыгарат. Экинчиден ал мындай өзүнүн мекенине бир жакшы салымын кошот да. Анан ошон үчүн бул жерде мен дагы айтат элем, ушул ата эне мисалы, ата эне эч качан өзүнүн баласынан баш тартпаш керек да. Ал эгерде жаман жагы болсо дагы, жакшы жагы болсо дагы аны кабыл алганга көнүш керек да. Мына ушул бала меники, кой бул мен бул жаман жагын мен дагы кичине анализдейин депчи. Анан ошол учурда мисалы коронавирус болуп мына ушул баарыбыз үйдө отуруп эч жака чыкканга болбой калган мезгилде биздин да
үйүстө ар кандай жумуштар бар, бирок ошол мезгилдерде бошоп, балдарга сабак берейин кой. Бул убакты саатында кирели деп, киребиз, киргенде көпчүлүк учурда ушундай шылтоо айткан балдар көп болду, бирок ошол эле учурда жана жогоруда өзүм айткандай эле ызылдаган ата-энелер анда деле ызылдап жатты да. Эртеректиги ачса болот эле. Чыдама жетпейт, э? Анан ошол мезгилде кичине түшүндү кой, балдарынын ушунчалык мисалы кыйын экен, эки бала менен үйдө отурганда ушундай болдуго десе, кээ бир ата-энелер чынында ыраазычылыгын айтты. Биз жалгыз бала менен дагы, эки бала менен отурсак дагы үйдөн жинди ололу деп калдык. Эртерээк мектеп ачылса деп келгенде ыраазычылыгын айтып, гүл көтөрүп келгендери да болду. Ошол менен катар эле ызылдап баягы ушул мектептерди жаппай эле окуто берсе болмок да, кичине шарттарын карап койсо болмок да. Дагы деле мындай эки жакта болду да. Жогоруда программа атайын бир мындай багыт болуш керек деген нерсе айтылбадыбы? Билим берүү министрлиги сиздер мына ушул мугалимдердин кайра окутуп атасыздар, квалификациясын жогорулатасыздар, ушул багытта иш барбы? Бир кандай иштер жүрүп атат ушул өзгөчө ушул мугалимдин кадыр баркына тиешелүү? Назар ошо кайтардан мурда Гүлжамалдын сөзүн кичине кошуп кетким келип атат да. Жанагы былтыр ошол пандемия учурунда мен бир макала жаздым эле, тажы тумоонун тажы сабактары деген. Ошол тажы тумоонун дагы бизге берген сабактары болду. Мисалы үчүн мугалимди барктабай калды эле ошол кезде билди да. Дарыгерди барктабай калды эле ошол кезде сезишти да. Кыргыздар ошону мурда эле билген экен. Кыргыздарда эки эле кесипте макал бар. Бул мугалим мөмөлүү дарак, дарыгер өмүр сакчысы деген. Башка кесиптерге, президентке, депутатка, өкмөт башка деген тегере кесип неме макал жок да. Болгон шаганга анча-мынча макаллар койчуга, бирок аралашып кеткен макалдар да. Бул кезде мисалы кайсы бир деңгээлде мугалимдерге болгон коомдун мамилесин бир аз өзгөрттү. Жок дегенде түшүндү да мугалимдин иши кандай кыйын экендигин билишти деп айтат. Мына эми бүгүн кантип мугалимдин деңгээлин көтөрөбүз, же болбосо жанагы деги эле билим берүү системасынын сапатын кантип арттырабыз дегенде, бул багытта биз азыр талкуулап аткан нерсе биринчи багыты, мен коллегаларыма кошулат элем, бир мугалимдин баркын көтөрүш үчүн биз айтабыз, бир 7-8 кээде 10-20 иш чараны аткарыш керек да. Бирок ошонун баары иштебейт эгерде айлыгы көтөрүлбөсө. Бул биринчи кадамды таштап туруп айлыгын көтөрүп алганан кетиш керек да. Экинчи кадам бизде мындай көп учурда бийликтегилер текшергенди жазалай билгенге жакындыраак да. Андай болбош керек. Мугалимдин кадыр баркын көтөрө билсек, буларды көбүрөөк шыктандырыш керек, буларды колдош керек. Ошондон анан ошондо өнүккөн өлкөлөрдө ошондой система иштейт да. Мисалы үчүн бир эле Грузияныды айталы, азыр Кутбилимге чыгып атат, жанагы бир жакшы китеп бар сонун немеде экономиканын аталышын азыр эсиме чыгып атат. Ошол китепте Грузиянын эмеси келтирип атат да, Грузияда эмне кылды? Мугалимдер аябай көбөйүп кеткен, аларда деле ушундай акыбал болуп калган, бизден дагы көп болгон. 9 балага бир мугалим туш келип калган да Грузияда. Ошол учурда алар көз карандысыз баалоо борборун түзүштү. Ошол борбордон ким барып мисалы өзүнүн предмети боюнча өтүп келсе, ага $100 кошулат айлыгына. Англис тилинен барып өтүп келсе, дагы $100 кошулат. Жаңы билим берүү технологияларын үйрөнүп келсе, дагы $100 кошулат. Ошентип отуруп, ошондон өткөн алдыңкы мугалимдер $1000 чейин айлык алыптыр да. Жөнөкөйү $100, жогоркусу $1000 алат. Андай мугалимдер көп деле болгон жок дейт. Жакында ошол кездеги министр өзү келди Бишкекке. Ошол киши айтып атат. Бирок мугалимдер үчүн аябай чоң мотивация болду дейт да, шыктандыруу болду дейт. Коллективинде эле бир мугалим $1000 алып жүрсө дейт. Кантип сен ошону ойлонбойсуң дейт да, аракетти. Бизде ушул нерсе жок, ал туурай категорияны жоюп алып атыпбы? Жаман иштесе деле ошол айлык талат, жан таласса деле ошол аялтырат. Мындай нерсе болбош керек да, мугалимдер бийлигинде аябай түшүрүп кетти да. Ошол багытта азыр биз жанакы ваучер системасында бүгүн эле талкууладык депутаттар менен дагы. Аны дагы анан негизинде биз 2-3 жылдан бери бир маселени көтөрүп келатабыз. Мына өзүн таануу деген маселе бар да. Биз ошо Казакстанда 10 жыл мурда ошондой сабак кирген, ал иштеп атат. Биз дагы ошону киргизгибиз келет. Мен мугалимдер менен көп тренинг өткөндө сурайм, келгиле сүйлөшөт, өзүбүз жөнүндө айталычы дегенде көбү айта албайт. Биринчи эле сүйлөм, мен ашыкча ишенчекмин дейт, болду анан эле токтоп калат да. Кошсо 2-3 сүйлөм кошот, болду токтоп калат. Завуч жөнүндө айтып берсең, ой кетет анан, ой директор жөнүндө, коллегасы жөнүндө жакшы айтат. Башкалар жөнүндө жакшы айтабыз, өзүбүз жөнүндө билбейбиз. Эгерде ошол сабакты киргизип өзүбүздү тааный билсек, анда мугалим дагы өзүнө көңүл бөлөт да, күнөөнү башка жакка оодара албайт. Ата эне дагы ошондой өзү жөнүндө ойлонмок да, бала дагы өзү жөнүндө билген бала анда кичине мамилеси өзгөрөт эле деп айтам да.
Балай билүү өзүн, э, өзүн балай билүү. Ошол багыттан дагы бир багытты биз ателлерин иштешибиз керек. Мына Капрымада мүмкүн эң негизги өзгөчөлүк эмнеде? Бул түшүндү ателлерин иштеш керек экен. Ателлер менен иштеди, балдардын билим сапаты, тарбиясы аябай жогорулап кетти да. Бүгүн сөзсүз түрдө ошол багытта иштейли деп биз азыр теле берүү даярдап атабыз. Жумасына 40 мүнөттөн ар жумада чыгат. 3 багытта. Биринчиси ата-энелер менен иштөө кандай болуш керек? Экинчиси мыкты мугалимдердин тажрыйбасын көрсөтүшүбүз керек. Үчүнчүсү жана тарбия концепцияларын кыргызстандык кыдырып тарбиялай. Мындай жайылтат деген оюбуз бар. Анан 26 мартта жаш мугалим деген конкурс жыйынтылат. Бир айлык жарыяланган. Ошол да абдан көп жаш мугалимдер катышты. Бул дагы мындай мугалимдике элдин көңүлүн буруу деп айтылат. Сиз жана сөзүңүздүн башында айтпадыңызбы, мугалимдикке кимдер келип атат деген маселенечи, жанагы тесттен эң төмөнкү балл алгандар келип атат деп. Демек, бул багытта мамлекеттик саясат кадрларды даярдоодо өзгөртүш керек болуп атат да, э? Эми мындай болуп атат да, азыркы учурда Гүлжамал өзүнүн ата-энеси жөнүндө айтып, анан ошондон шыктанып мугалимдик кесипке бардым деп атпайбы? Мисалы, менин ата-энем дагы өмүр бою өмүрүн мектепке арнаган ушундай адамдар болгон да, анан бирок апам акыркы мезгилдерде айтып калат эле, ошол өзүңдүн бирөөнүн балдарын тарбиялап атып, ошого күч кубатыңды берип, анан өзүңдүн үй бүлөңө, өзүңдүн балдарыңа кандайдыр бир деңгээлде мындай күч кубатың калбай калат экен депчи. Анан ошондой учурда жана мен айтып атпаймынбы, эмоционалдык күйүүгө түшүп келген көп ата энелер өзүнүн балдарын, мен мугалим болом деген баласында, ай кой балам, мага окшоп өмүр бою кыйналасың, мугалимдикке барбай эле кой деп, ушундай бир жанагы устат шакирттик бир муундарга өтө турган кесиптерден ушундай жакшы бир тажрыйбасы бар ата эненин балдары деле мугалимдикке барбай калып атат да. Анан экинчи жактан баягы эле айланып келип эле жанагы эле социал мугалимдин статусу жөнүндөгү мыйзамдын аткарылбаганына келип атабыз. Мугалимдин айлыгын көбөйтөбүз, көбөйтөбүз дейбиз. Эгерде статистикалык маалыматтарды карап олтура турган болсок, ал канчалык деңгээлде, мына азыр Гүлжамал да айтат болуш керек, канчалык деңгээлде ал көбөйүп атат, чын эле кошулуп атабы? Жана биз 50% деп коебуз, 70% деп коебуз, ал практика жүзүндө кандай болуп атат? Анан ипотека деп атабыз, социалдык колдоолор деп атабыз, ошолор канчалык деңгээлде ишке ашып атат? Эгерде ошол мектептеги мугалимдердин арасында сурам жолу жүргүзө турган болсок, биздин мугалимдер дагы эле баягы эле таз кейпинде эле болуп атат, социалчыктан коргоого алынбай эле турат. Мугалимдин престиждүү кесип экендигин аныктай турган факторлор бул албетте финансылык колдоо, мамлекет тарабынан финансылык колдоо. Эгерде биз азыр билимге инвестиция кылып, анан жанагыл мугалимдин статусун көтөрүп албасак, дагы эле болсо педагогтун кесиби престиждүү болуп эсептелинбейт. Анан мен дагы бир нерсени айткым келет, биз жана контракттык окуу деп, анан көп эле жогорку окуу жайларында педагогтун кесипте педагог кесибине баргандар деле контракт менен окуп атат. Мына ошол педагогикалык кесипке барган балдарды мамлекеттин каражатынын эсебинен бюджеттик негизде окутууну да колго алыш керек азыркы күндөчү. Туура маселе. Ошол антпесе мугалимдикке баруу эми күндөн күнгө күндөн күнгө азайып эле баратат да. Анан дагы мына Гүлжамалдын мисалында аябай жакшы мисал айтты. Биз да жогорку окуу жайларда балдардын арасында бир анкета жүргүзөбүз да, анан анкета жүргүзгөндө ошол педагогикалык кесипти бүткөндүн көпчүлүк балдар мектепке баргысы келбейт, барбайм дейт. Эмнеге барбайсың? Биринчи очередь жанагы эле социалдык маселелерди айтат. Иши кылса жогорку окуу жайын бүттү деген эле диплом алыш керек. Диплом алыш үчүн эле баягы төмөн билим алган балдар ошентип атат да. Бир кесимсе бир кошумча айтып койчу. Кечээ эле азыркы министр министрликке тапшырма берди. Алдыңкы орунга чыккан 100 баланы дүйнөнүн мыкты университеттерин окутуу боюнча программаны даярдагыла деди. Каражатын биз көтөрөбүз деп атат мамлекет. Жакшы. Гүлжамал, биз жогоруда сөз кылып атабыз, баягы сиз эми мындай жаш мугалим болуп атасыз да, мугалим баягы жогорку окуу жайын аз эле болду бүткөнүңүзгөчү. Анан жогорку окуу жайларындагы даярдоо мугалимдер, мугалимдик кесипке окутуу кандай деңгээлде сиздин пикирде? Биздин мындаки ошол эже айткандай, мисалы жогорку окуу жайга келгенде чынын айтканда мисалы иргелип келет да. Биз баягы жети областтан келдик, анан жети областтан келгенде чынында айтышкан, мектепти бүтүп баратканда баягы ойлошту да, эми ал жакта айылда ушунчалык мисалы юрист болом же болбосо мен программист болом деген бир өзгөчө ушундай аталыштагы кесиптерди айтсаң, о тигинин кызы ушул жака тапшырып атыптыр, баласы бул жакка, анан мугалим десе айылда дагы ошондой түшүнүк болгон, мен аябай ызаланам да.
мен ушул эме кыргыз филологиясына тапшырган дегенде ушунча тиги бал алып анан ушунча бүтү алып анан тиги тапшырганы филология деген ушундай укканда мен ызаланып анан ыйлаган учурум да болгон да. Эмнеге минтип айтат деп анан чынында ушундай мисалы ал жакта деген айылда ойлошот да, мисалы ал мен юрист болом десе эле барып эле тиги соттун чоң болуп калат деп ойлошот да. А жок, андай эмес. Ар бир кесиптин өзүнүн бир мындай сүйүүсү болот, ар бир кесипке кичине сүйүү менен мамиле кылыш керек. Анан ошол эле мисалы азыркы учурда университеттерге тапшырганда жана андай мисалы балы аз болуп калган студенттердин келип калуусу дагы мен ушул бир айтат элем филологияга келген мисалы ошол мугалим болуп келем же болбосо педагогика тармагына келген студенттерден мындай тест алса да мындай ачык айкын эле жанагындай келген бал менен эмес мындай кичине жандуу түрдө мындай тест жүргүзүп анан кийин университетке алса балким ошол эле педагогтор менен университетте иштеп аткан мугалимдер менен бетпе бет сүйлөштүрсө ошол окуучуну бүтүп келген окуучунучу бүтүрүүчүнү сүйлөштүрүп анан университетке өтсө мисалы анын кичине мындай каалоосун да сурап койсо да болбосо ошол жакка мойнунан байлаган иттей болуп келген дагы менин группалаштарым бар болчу да. Мен эптеп эле ушул жерди 4 жыл 5 жыл бүтсөм мен бул жакка бул жактан кетем болду дипломду жабам да мен кетем бул тармакка мен келгим келген эмес дегендер да бар болчу да. Алар ушул арабызда мындай иргелеп эле анан кийин жанагы айтып коет го кыргызда жакшы сөз бар кодрак картошкадай депчи ошондой болуп эле баягы каалоосу барлар келет каалоосу жоктор калып калчу да. Анан айла жок алар анан жанагы акча берген каяктан чыгат акча менен бүтүргөндөр каяктан чыгат мына ошондой жана илең салаң эптеп септеп жүргөндөрдүн баардыгы ошолорду алып келет да. А мисалы бизде ошондо университетте азыр деле балким бизди көрүп жаткандыр менин эже агайларым бар тырышып окуган бир 6-7 кыз бар болчубуз. Баягы ошол эле учурда мисалы мырзалар аз тапшырат филологияга негедир кыздар көп тапшырат да анан шагырап эле кыздар жүрүп ошол жерде эже агайлар айтчу да күнү түнү биз университетте окуп жатканда жатаканада жашап калдык анан бутубуздун алдына экзамен деген күндөрү экзаменге чейинки мисалы модулдарды тапшырарда чаккага же болбосо тиги тазикке суу куюп алып анан мустак суу коюп койчубуз да даярданып атканда бутубуз түшүп кеткенде ойгонуп кетип анан даярданчубуз да. Мына ушундай сонун эме болгон билим алуу дагы ошол ошол кесипке бараткан адамдан көз каранды келип аткан адамдан кичине анын каалоосун сурап койсо да. Убактыбыз өтө аз калды, кыскача ага жыйынтыктоочу сөз. Бүгүн мугалимдин кадыр баркын көтөрүш үчүн биз коомда жалпы биримдикте бир багытта кетишибиз керек да. Ата эне бир жакты карап мугалим бир жакты администрация бир жакты караганда болбойт. Ошол бийлик дагы мугалимдер өзү дагы администрация дагы коомчулук дагы ата эне дагы түшүнүгүбүз бирдей болуш керек мындай талкуунун негизинде анан ошол багытта кетишибиз керек мугалимди ар тараптан колдошубуз керек. Эми жана биз жогоруда айтпадык го финансылык социалдык жактарын бирок мен ушул эфирден пайдаланып айтып кетким келет. Эми биз ушинтип эле мазактоого туш болдук кантип мынтип деп эле мугалимдер таптакыр мүңкүрүп калбастан мугалимдер азыркы күндө биринчи кезекте өзүнүн жанагы кесиптик чеберчилигин арттырыш керек. Анан ошо кесипти тандадыңбы устат баягы устат дегенге татыктуу боло тургандай болуп анан өзүнүн жанагы кесиптик чеберчилигинен башка өзүнүн жана этика деген бар да бир биз жөн жерден айтпайбыз да жана агай айтып атпайбы мугалим мөмөлүү дарак деп анан чыгыш өнөрлөрүндө жана карате андай мындайларда биздин балдарыбыз ошол устатын аябай сенсейим анан устатым деп абдан бир чоң мындай урмат менен мамиле кылып атпайбы демек мектептеги мугалимдердин баары ошондой устаттык деңгээлге жетиш керек. Рахмат. Түшүнүктүү. Урматтуу коноктор, дагы бир ирет келип бергендигиңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ушун менен ачык айкын программасын жыйынтыктайбыз. Аны мен Каныкей Бозгунов алып бардым. Кечиңиз көңүлдүү улансын.